Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу Алтын Доордун асыл адамдары. Бүгүн ушундай бир сонун касиеттүү жерде турам. Ошол жерден азыр сиздер үчүн бир касиеттүү киши менен маек кылып, ошол маекти силерге тартуулагым келди. Азыр биз Арсланбаб курортунда Аюп атанын Арсланбаб деп койнуй, Жалал-Абад курортунда Жалал-Абад курортунда Аюп атанын мазарына келдик. Негизи бул 2 күндөн бери мазарлап жүрөбүз, зыярат кылып. Кече күнү Арсланбаб атага барганбыз. Андан кийин бүгүн Сулайман тоого бардык, зыярат кылып. Азыр ушул Аюп атага келдик. Анан мен сиздерди бүгүн ушундай касиеттүү киши менен тааныштыргым келип атат. Бул кишиден дагы аябай бүгүнкү күндөгү өсүүгө керектүү нерселерди ала аласыздар деп терең ишенем. Анда эфирде Жалал байке. Жалал байке, кутман кечиңиз менен сизди бүгүн ушу менин көрүүчүлөр менен тааныштырып отурганыма аябай кубанычтамын. Анан сизде дагы укмуш күчтүү касиеттер бар экен. Ушул жолго кантип түштүңүз эле, ушул агым эмне деп аталат? И вообще кыргыз элин кайсы жакка жетелеп атасыз? Ошол жөнүндө айтып, анан кийин сөзсүз түрдө ушул зыяратыбыздын мааниси жөнүндө эмне үчүн ушул жака ушунча 60 адамды алып келдиңиз? Эмне максат менен, эмне максатка жеттик 2 күндөн бери зыяраттап жүрүп, ошол жөнүндө маалымат берип кетиңизчи, кыскача болсо дагы. Саламатчылык. Ошо Кудайдын бүгүн улуу күнү экен, касиеттүү. Бул нерсени деле оюмда жок эле, бүгүн мынтип баягы интервью алып мындай болот деп вообще ойдо деле жок болчу. Анан эми жолго түшкөндүн себеби бар эле баягы ден соолуктун айынан башталат да, ден соолуктан башталып ушинтип отуруп ушул жолго түшүп калдык. Анан элди мен кайкалып баратам, эл кандай болуп атат деп мен муну токтотуп коеюн десем деле токтобойт экен. Улам булар сурашып берип, ар ким көп нерсе сурап, анан өзүң билип билбей эле талдап, чечмелеп отуруп, ушинтип көбөйүп, азайып эле көбөйүп баратабыз. Бирок көп адамдарга көп эле пайда болуп атат. Мунун каяка баратканыбызды действительно мен билчү эмес элем. Мен биртке түшүнүп баратам. Көрсө бул өзүбүздү таанып эле ошол муну Алтын Доор экен, Алтын Доордун энергетикасын, ошо Алтын Доорго кандай кылып өтүш керек, ошол жол экен. Ошонун артынан келип, өзүбүздүн ички жан дүйнөбүздөгү ата бабаларыбыздан калган жанагы каргыш, илешкек, ата бабаларыбыз түбөлүк жайына кетпей калган нерселердин баарын ошо үйрөтөт экен. Ошолорду айтып, ошолорду талдап, чечмелеп отуруп, көп адамдардын өздөрүнүн жолун таап, өздөрүн таанып келатат. Мен да өзүмдү мен биртке таанып келатам. Ушундай кызыктуу нерсе экен. Анан бирок негизи биз менен астыга жылып атабыз деп ойлоп, ошо үзүлбөй эле уланып келатат бул. Канча жыл болду негизи? 20 жылга жакындап калды бул эң башы. Сиздин кызмат кылып атканыңызга, Ооба. Бул башталганда мен Бишкекте бир Турар эжеден башталган негизи. Турар Айталиева деген эже менен аны менен жүрүп, ал эже менен көп нерселерди талдап, анан ата жолу чыгып, ушинтип уланып эле келатат. То есть улам сайын бир этаптан бир этапка өтүп атасыз. Ошол этаптан этапка өтүп жүрүп деп айтып атыптыр. Көрсө этап дегенди эле түшүнбөйт туугандар. Көрсө ар бир күндүн өзүнүн Кудай таалам берген рызкы берекеси болот экен. Ал күтпейт экен, аны алган адам алып калат экен, албаган адам калып кала берет экен. Анан ар бир кылган кызматыңдын ордун бошотуп, ага ыраазылык берип аны кетирип, анан жаңы келген рызкы берекени, энергияны алган адамда түшүнүк пайда болот экен. Ошол адамдын ден соолугу дагы, жашоо да өзгөрөт экен. Бул техника эле, любой адам үйрөнө алса болот. Адам ошондой жаралыптыр өзү негизичи. Аны ою менен айтып,
сөзү менен айтмайынча бул иштебейт экен. Үндү чыгарып, Үндү чыгарып, мен кабыл алып, мен менен ушул убакка чейин иштеген ата бабаларыбыз кадеисттерби кандай түшүнөсүздөр ошого ыраазылык берип, аларды да бошотуп, Кудай Таалам жараткан жака жибердим деп айтылат. Айтылгандан кийин ал энергия кетип атканда адамда не болот? Сыноо болот экен. Сыноо болуп, анан мисалга ооруп кыйналат экен, приступ кармайт экен, үйдө келишпештик болот экен, жумуштан болот экен. Кыскасы ошол энергияны кетирип, жаңы энергияга өтүп атканда ал ошону сиңирип, бака түшүнбөйүнчө адамда ар кандай сыноо болот экен. Ошондо ошол адам ошону ошосунан жазбай, анан ошонун ар кандай жанагынтип сууга отуруп, голодование кылып, мазарга келип, баягы уединениеге чыгып алып, өзүнчө изденет экенсиң, ички жан дүнүң менен күрөшөт экенсиң. Пока ошол энергияны кетирип, берки энергияга өтмөйүнчө адамда чоң сыноо болот экен. Бир мүнөт. Жалбек эке, ошондо биз эски энергиядан кутулуп атканда сыноо берилип атабы бизге же жаңы энергия кирип атканда сыноо берилип атабы? Эски кетип атканда. Ал кетмейинче берки энергия кирбейт. Анан кийин текшерет ал. Мен кетип калсам, бул энергияны ала алат бекен же кайра келип мени чакырып алабы деп текшерет да, мындайча айткандачы. Жана адамдар жүрүп анан кийин чыгып, анан кетип калып анан кайра келатканын себеби ошол. Эки муну мындайча орусча айтканда сущностьтер да. Алар бизди үйрөтөт да, негизичи. Алар бизди үйрөтөт. Анан ошол сущностьтор дейбизби, кара күчтөр дейбизби, адамдын ички жан дүйнөсүнөн кетет. Кеткенден кийин жан дүйнөң бошоп, анан бул энергия киргенде анан балкып, мындай сүйүнүч пайда болуп, анан мурунку жүрүп аткан энергия деп коебузбу, мурунку жүрүп аткан жааматты, анан ошондо түшүнүк пайда болуп атат экен. Ошол түшүнүк тигил энергияны кетирип, берки энергияны сиңирген чейинки сыноодо түшүнбөй жүрө берет экенсиң. Анда дагы улам изденип ар жака чуркай берсең болбойт экен бул. Анан өзүңдүн ички жан дүнөң менен, маңдай териң менен өткөндөн кийин баягы коркпой калат экенсиң дагы, анан уверенный болуп аста кете берет экенсиң да. Анан ошон үчүн дагы айтылат жана окуучу дайым болгондо мугалим өзү келет деп илимдерде жазып жүрөт. Мен деги түшүнчү эмесмин. Бир эже келеби же бир агай келеби көрсө, адамдын жанагы этаптардан өтүп ички жан дүнөсү туура болгондо гана бир какой-то энергия келип, анан бир себепкер болуп же мазарданбы, бир какой адамдан келип түрткү болуп эле адам астыга жылып кете берет экен. Издегенин алып алыпчы. Ошондо адам бири-бирине эле мындайча айтканда себепкер экен да. Анан ошонун артынан келип жан дүнөң жакшы болгондон кийин, анан оозуңа, оюңа, сөзүңө анан ар кандай түшүнүктөр пайда боло баштайт экен өзүңө жараша. Анан адамдар баары эле муну түшүнө бербейт экен. Бирок китептерде баары эле бар экен. Мен китеп окубайм өзүм. Китеп окусам деле түшүнчү эмесмин. Ошол айтып жүргөн, кылып жүргөн нерселердин бүт эле кийин жанагы китеп табылып окусам баары эле ошол жакта жүрүптүр да. Анан менде ишеним күчтүү болуп калды да. Анан бизге адамдардын тартылып келаткан себеби жана аманаттарын аткара албай калгандагы пробкаларын жанагы чыгартат да. Кайсы аманаттарын? Мисалы ата бабаларынын касиеттерин берет, талантын берет. Мисалы жанагынтип ат менен иштеген ар кандай таланттар болот да. Ошонун энергетикасын кабыл алганда бошоп кетет дагы, анан астыга кете баштайт экен. Аны кантип түшүнсө болот дегенде, жанагы кетип берки энергия кирип атканда сыноо болот. Ошону сиңирип алганда жан дүнөсү жакшы болуп, анан түшүнбөй атканын түшүнүп калат экен да. Ага убакыт бериш керек экен. Бул өзү ушундай нерсе экен. Убакыт жана сыноосу сабырдуулук болот экен дагы. Анан бир багыттан анан чаржайт болбогондон кийин энергия толуп болгондо гана бушуп жетилгенде гана булар түшүнүк берип коет экен. Анан биз ойлойбуз, башкачараак бир мындай болсо. Көрсө андай эмес, ушу биздин эле тил менен жөнөкөй эле кылып көрсөтөт экен да. Биз ар кандай баягы окканыбызды же китептен окуп алганыбызды алып келип такап эле, ошого такап эле чыга албай эле жүрө берет экенбиз да. Ошондой болот. Өз рамкага киргизип алып эле. Рамкага киргизип алабыз, анан тигинин деңгээлине жете албайт экенбиз да. Тиги деген ким? Анткени улуу энергиягачы, улуу энергияга кетип кеткен, аталарыбыз берип кеткен. Алар ошол улуу энергия менен, ошол сөз менен жазып койгон нерсени биз түшүнө албайт экенбиз дагы.
анын энергиясы иштегенин же эмне айтып атканыбыз билбей эле ээрчип ии деп эле айтып жүрө берет экенбиз. Анан ошону түшүнүш үчүн адам ушул жанкы айткан этаптардан, сыноолордон өткөндө гана булар көрсөтүп коет экен. Көрсөтүп койгону түшүндүрүп коет экенсиң, өзүң билбей эле айтып жүргөндөн бир күнү түшүнүп баштайт экенсиң да. Анан акырын ошол энергия бир калыпта кете берсең жетелеп кете берет экен да. Убакыт сааты келген сайын улам бирткеден өзгөрүп кете берет экенсиң, бирок түшүнүгүң башкача болуп кете берет экен. Башкача деген сезимге келет. Сезимге эле келет экен. Анан кийин түшүнүп калгандан кийин китептен окусаң деле бирөө айтса деле уже көкүрөгүң көтөрүлүп өйдө чыгып калат экенсиң да. Бул ушул жол ушундай экен. Сон Анан ар кимдики ар кандай болот экен. Бирөөнүкү намаз окуп ачылат, бирөө сүйлөп жүрүп ачылат, бирөө ырдап жүрүп ачылат экен. Анан мунуку туура эмес, тигиники туура эмес деген болбойт экен. Анткени ар бир адам ар кандай жол менен өтөт экен да. Ташылдың болосуңбу, мактанасыңбы, ар кандай сыноолор ошол экен да. Семейный ошолордон өткөндөн кийин анан ушундай нерселерди мындай түшүнүк бере баштайт экен. Ошол түшүнүккө келишин үчүн жанагындай проблемалар болуп атыр да, сыноолор, Жанагы түшүнүксүз болуп, жамааттын ортосунда түшүнүксүз болот, анын ортосунда жанагындай туура эместер келишпештик болот. Анан алардын баарынан өзүңөн өткүзөт экенсиң да, өткүзгөнүң баягы талдап, бул туура эмес экен деп баягы мойнуңа алып, ошону мойнуңа алгандан кийин анан кийин гана баягы энергияң түстөлүп, анан адебиң оңоло баштагандан гана ичинде көрсөтүп баштайт экен. Бирөөнүн айтканы менен кыла бергенде болбойт экен да. Убакыттан кетирип жүрө берет экенсиң чыга албай, айланып бошояк элечи. Мен ушундай түшүнүп атам да. Эми бул биздин кыргыз элибизге жакыныраак болсо керек да, баягы аталар дегенчи. Ошон үчүн дагы эл аябай тартылып атса керек да. Анан ушу кечээкү бүгүнкү зыярат жөнүндө айтып койбойсузбу? Эмне үчүн ушунча алыскы жолго зыяратка келдик? Күндүн ысыгында, Жалал байке. Таластан келдиңер, тем более канча адам? Буну бергенибизге бизге 1,5 ай болгон. Ушул числанын бир 12-синде башталат деген. Бирок эмнеге келип атканын ал убакта билген эмеспиз. Жөн эле жол түшкөн. Жол түшүп, ага чейин бизде сыноолор болот да, жана ар кандай ооруп, ар кандай нерселер болот да. Көрсө ушул жака дайын болуптур да. Арыстанбек атанын баягы ар бир атанын белгиси деп коет. Оорутуп берет экен, денебизден берген ушу Арыстанбек атабыздын белгиси эмне экен? Баш экен да. Баштан берет экен. Анан жаңгактын пири деп да коебуз. Жаңгак жарсаң мээге окшош да. Атанын касиети, атанын ушу энергетикалыгы. Анан биздин ошо жерге келип атанын батасын берип, ушу биздин жана акыл эс, сезим туюмузда ачылбаган нерселерибизди ачты да кечечи. Кантип ачты? Ар кимибиздин түшүнүгүбүзгө жараша анан барып сууга түшүп, сестентип, анан биздин жамаатта жанагы өзүңүз деле байкадыңыз го, ынтымак болуп, мындай кыйкыр көкүрүк жок. Мындай ирети менен болду да. Анан кийин ошого жараша булар түндө биз менен иштеди да. Ошон үчүн биз саат 4-тө турганда да сергек турдук. Мындай кызуучу жок да. Ошол жерден ошондой энергияда бата беришти да. Анан аталар батасын берди, анан аалам менен ошо табияттын энергетикасы өзгөрдү. Айрда дагы. Арыстанбекта. Мен ошону сездим. Жанагы биздин мазарларыбыздын энергетикалыгы, табияттын энергетикалыгы ошолордун баарын тилек айтып котортду да. Анан ошол нерсе менен келип, анан Бабур атага барып атабыз. Бабур атада Сулайман күгү барып, жана Бекешен ата менен иштеп аткан энергетикалыгы бул илим борбору да, эмне дегенде тоодо илимдин баары жанагы үңкүргө киргизип, анан биздин деңгээлибизге жараша жанагы эскиликтен чыгып, эски энергияңарды кетирип, ыраазылык берип, анан жаңы энергия алганда ушул жерден берет. Сулайман тактап атат да, тактап ар кимибиздичи. Аталар батасын берип атат да. Аны ушундай түшүндүм да, мындай. Анан айрдан алып, айрда жанагы күн атанын энергетикасы менен Желгай атанын энергетикасы иштеди да. Аны кантип сезгенде, ана күн ызылдап келип, анан кайрам тийип, бизди мындай кыйнап, анан кайра бошотуп, анан шамал болуп белгилерин берип атты да. Мен ушундай түшүнүп аттым да. Бирок баары эле баягы
жагымат, жашынакай эле жүрүп атты. Бирок ар ким белгилеринен берип оорутуп, бирөө кускусу келип, бирөө башы ооруп, ошолордун баары эле баягы чистка жүрүп атат да, тазалануу процесси. Анткени көрүнбөгөн жак биздин денебизден берип баягы тааныштырып атат да. Ол сезим туюм касиетибизге жараша, касиетибизге жараша иштейт да, түшүнгөнүбүзгө жараша. Анан ал жерден 3тө бүтүп чыгарыла деген себеби 3төн өткөндөн күн дагы катысыйт да. Бизди жанагы неге чүр койбоду, 3тө кетесиңер депчи. Ошондо сездим. Анан Айып пайгамбарга келгенде мен чындан эле бу жерде мындай стройка болуп атканын билген эмесмин. Анан бул мен да таң калдым да, кандай бул Айып пайгамбарга чакырып алып туруп, анан бул жерде мындай стройка болуп атат деп күмөнү да санап баштадым. Чын эле чакырганбы же чакырган эмеспи, адашып келип алган жокпузбу по пути эле депчи. Бу жерде анан мен дагы мындай кызыктай болуп калдым, действительно. Биринчи мен баягы акылга салып жибериптирмин. Баягы перестройкаларын көрүп атсак, бирок иштеп атыптыр, көрсө баягы табиятка тийишкенден кийин адамзатта күнөө болот экен да. Ошого тилек салып, анан көрсө ааламда алмашуу болуп атыптыр. Бул биздин касиеттүү мынагу Айып пайгамбар атанын аркасы менен себепкер болуп чыккан жана булактын суусу, жана жылуу суу менен тузтуу суунун энергият газынан ачыла турган күнү болуптур да, бергечи. Ошого келиптир биздин жаамат. Мен ошону көрдүм, чындап эле көрүп, анткени анын ачкычы менен ачып, суу ушундай жакшы агып атат. Көрсө биз ошого келиптир. Ошону ачканга. Ошого ачканга келиптир чындап эле. Анан ошого жараша биздин жааматка аталар жанагы батасын берип, уланбай көтөрүлүп аткан себеби ошол экен. Бул ушундай болду. Мен кайсы бир жаңы жолго түшүп жүргөндө келгенде бул ушул жерге келгем. Анда мен мынчалык көп түшүнчө эмес болчумун. Бул үндүк менен көрсөтөйүн ушу үндүктү. Үндүктү өзүмен чыгып кетпесе, бул үндүк менен бул орус кыздар. Алена. Неге койгонун мен түшүнгөн эмесмин да. Бирок бу жерден суу чыкканын да билчү эмесмин мен ал убакта. Көрсө ушул жерден суу чыкчу экен, ушул жерден суу чыгып, ушул жерден алып ичиши экен. Анан ушунун энергетикасын жаап салганда, бизнеске айлантып салганда, анан ошондой эле берилген болчу мага. Эмнеге бул коюлду депчи. Кайерде сууну сата баштаганда энергетикасын жаап коет экен да. Орустар кылган муну. Деп ошол берилген да. Бүгүн ушулардын баары бүтүп атат. Мен мисалы менен унутуп койгом. Азыр сезимиме келип, бул карындашым сурап атканда эсиме келип атат. Ушундай болуп атат мендеги азыркы жаңылыктар ушул. Сон. Анан ушу менен бүгүнкү биздин зыяратыбыз бүтүп баратат. Эми бул зыярат дегендеги алган ырыскы берекебизди айтат. Ушуну кандай кылып сиңирип кетиштин жол жоболорун айтып, 2 күндөн бери айтып атабыз. Бул жакшы нерсе экен, түшүнүп калган адамда чоң утуш болот экен. Ошол күн дагы жөн күнгөн эмес экен. Биз жума күнү келдик берге действительно, эл ушундай көп болду. Анан ушунун арты менен бул табият менен адамзат айкалышып иштейт деген энергетика биздин ичибизде залог бар экен. Анан ошону иштетиш үчүн мурунку кылып жүргөн энергияларыңды бошотуп, анан жаңы энергияга өткөндө ушулар аркылуу өтүп кетет экен. Ушулардын баягы табият көрүнбөгөн энергетикалар аркылуу өткөн адам сиңиргенде ушундай түшүнүктөр пайда боло баштайт экен. Сон керемет маалыматтар болду. Мен кечээ күнү действительно жанагы шаркыратмага барып түшкөндөн кийин аябай башым катуу ооруду да. Бүгүн түшкө чейин ооруп, анан Сулайман тоодон түшүп келатканда уже базылды. Бирок Сулайман тоого барганда жана күндүн ысып атканын сезбедим да. Вот күн атанын кудурети. Кетип чыгып атканда жалынып коюп чыктым эле. Колдоп коргоп тур деп. Ушундай керемет күн болду да бүгүн. Ошол биз тияктан чыгып атканда эле кээ бирлер айтып атты, күн ызып атпады эле, айла эле ызып атканда. Анан көрсө ошол күндүн энергетикасы менен бизди тааныштырып, ошону ичибизге кирет болчу. Күн энергетикасы менен тазаланат, күн ата, күн обязательно ата. Анан ошол энергетиканы бизге сиңирип, анан именно ызык жерге алып келди дагы, бүгүн көрсөттү дагы. Денебизден, жаныбыздан, ар жерибизден берди да. Эми биздин ичибиздеги баягы уктап аткан, козголгон касиеттер улам түшүнүк пайда боло баштайт да. Анан муну түшүнгөн сайын жанагы сиздер ооруп кыйналган нерсеңиздер кала баштайт да. Бул түшүндү деп бияктагы кармап турган энергия бошотот сизди.
түшүнгөндө гана бошотот. Бол түшүндү, билип койду деп айтат да, мындай кылгандачы. Анткени сиз түшүндүңүз да, энергия сиңет да, анан булар жетелей баштайт. Буларыбыз аталар да. Аталар жетелей баштайт. Улуу аталар. Канча биз өйдө чыккан сайын биздин түшүнүгүбүз келем болуп баштайт да. Акыры бизди табиятка апарып айкалыштырат. Булар айтып атпайбы, табиятты баалап, барктап билмейинче деп атпайбы. Биз эч убакта сырыбызды ачпайбыз деп атпайбы. Ал биздин касиет менен экен да. А ошол касиеттин баары ата бабаларыбызга келип атат да. Ата бабалар жүргөн жерге келгенден кийин бизге ушундай не болот, күч кубат берет. Биз туура келсек, оюбуз туура болсо, ортобуздагы жанагы бири-бирибизге сынак кылбаган болсо эле булар бизге жакын болот да. Жалалбек эке, ушу сиз алып бараткан жол азыр өсүү жолу. Эми деги эле азыр биздин видеону көргөн адамдарга деги эле кызык, может барсамбы, кошулсамбы деген адамдар деги эле чыгат да. Ушул жолду издеп жүргөндөр чыгат. Алар эми каяка барып, каяка кошулуш керек, кимге кошулуш керек? Сиздерде эмне Ордо деген барбы? Например, сиз Таластан келген экенсиз. Таластын деле жашоочулар бар да, өздөрүн издеген. Алар каяка барыш керек? Негизи барчу жай барбы? Бар. Биз баягы биринчиден мен Бишкекте эже менен баштагам деп атпаймынбы? Анан ошентип келип анан ата жолуна барып, анан актык жаап, изденип жүргөндө кезиңиз өзүңүз. Жүргөн убакыт болчу да, ошо менен келип эле. Анан азыр ошол эле жол болгондо биз ата жолу деп биз баягы материал жаппайбыз. Анан ордолор турат ошол эле мойдон. Келсе сүйлөшөрбүз. Анан кандай маалымат берсе талдап чечмелеп, улам жол көрсөтүп кете беребиз. Ал жака эми өсөм өнүгөм деген гана адам барыш керекпи, же болбосо баягы ден соолугунан сакаям деген адамдар да бара берсе болобу? Эми алар деле баягы кандай десем эми түшүнүп түшүнбөй сыноодо жүргөн адамдар да. Бирок ошолор сыноодо экенин билбей, касиет кыстап атканын билбей, больницадан башы чыкпаган адамдар көп да бүгүнкү күндөчү. Ошол адамдар барса болот да эске. Болот. Ошонун баары эле жанагы не болгондо ата тектин кысмагынан касиетти албагандан кийин анан түшүнбөгөндүктөн эле бул бир, анан экинчи бул күндү энергиясы, абанын энергетикасы бүт алмашып кеткен да. Бул ошону жактырбайт да, анан адам ошону көтөрө албай эле көп эле больницага барып анан кыйналып атпайбы? Анан эмне болот? Келсе болот, келип телефон менен деле сүйлөшүп, анан өзүнө жараша, ниет белине жараша, ошого жараша эмне берет? Маалыматтарды берет. Ушул видеонун астына сиздин телефонуңузду жазып койсом болобу? Болот. Все. Жалалбек эске чоң рахмат маалыматыңызга. Жараткан бизге ыраазы болсун. Ушинтип элге кызмат кылып аткан экенсиз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Сизге сүйүү, мээрим, ыраазычылык. Рахмат силерге дагы.